Бир саат кала, 1,5 саат кала барасыз. Барасам да. Мен, мисалы, «Ак дирек, көк дирек, Кыргызстанга гол керек» дегенди мен чыгарттым да, мисалы. Анан онун акырында башка нерселерди чыгарттым. «Ак дирек, көк дирек, Кыргызстанга жаңы стадион керек» дедим. Альхамдулилля, сейчас азыр стадиондордун полностью чыгып атат. Биздин корома командамызда мен атам да: «Сиз поле ге чыкканда, сиз Манас атанын балаларысыңыз да, утушуңуз керек, эслегиле». Сонун. Алга, Кыргызстан! Биринчи Кыргызстан корома командасыны Аустрия менен ойногондо барганмын. Качанчы жылы? Аустрия, 2015. 15. 10 жыл мурун да. Биринчи ояка баштагандан кийин жакшы болду да. Биз оякта утулдук, ама Кыргызстандын мындай күчүнү көстөрүш керек деп, менде көлдө бир тамчы болуш керек деп, биздин футболист балаларга дух бергене баратам. Ишенесизби, мен Кыргызстанда 19 жыл болду. Ата журт да. Кыргызстаныбыз ата журт. Мен коромо командабызда болгон балаларга айтам да: только 7 миллион кыргыз эли жок да, аркаларында 400 миллион туран түрк бар аркаларында да. Кыргызстан утканда, только 7 миллион кыргыз сүйүнмөйт да, 400 миллион түрк дүйнөсү сүйүнөт да. Мен, мисалы, Кыргызстанда колумдан келгенче Турцияга кеткенде, губернаторундан мэрине, милициянын начальнигинден шаарда болгондун полностью не Кыргызстандын Манас атанын камчысыны, анан калпагыны. Чапан. Чапанын көтөрөм да, чүнкү культура да. Мен Кыргызстанда жашаганда артык кыргыз культурасы менен жүрөм да. Мен Сиз бул жака бала чакаңыз менен ошол жылдары эле көчүп келдиңиз беле? Мен буякта үйлөндүм да. Мен биринчи аялым да Кыргызстандан. Канча аялыңыз бар сиздин? Бир аялым. Ошентсеңиз, биздин жездебиз болот турбайсызбы? Ооба да. Артык кайырлуу болсун. 2007 жылында мен Чыңгыз Айтматовго тамак жасаганда, менин тамактар жакты да, айтты: «Мен мындай сонун тамаклар 2007 жылда, мен мынча чоң сонун тамаклар, — деди, — Турцияда жийип калгандым», — деди. Буякта, Кыргызстанда, мындай түрктөр мындай тамак жокту да. 2007 жылында мынча көп кафе жокту да. «Кыргыз эли, — деди, — Ала Тоонун бут басылмаган жердеки кар кантип акса, кыргыз эли мындай ак кишилер, — деди, — көңүлүнү, — деди, — таарындырып кырсалар да, сындырсалар да, не заман сынсаң, — деди, — элини жүрегине кой, көзүнү жап, Манас атаны эслегиле», — деди. Мен убакыттен кийин бул сөз менин башыма да кирди, жүрөгүмө да кирди да. Мен биринчи келгенде карасам, эл Кызыккандар аз. Ооба. Өтө. Как кино карап, футбол көргөндө, мен айттым: болмош керек да, мындай кыкырыш керек, бул футболист коркуш керек да, келген жерде мындай билиш керек, буякта ута алмайбыз деп да, утулабыз деп. Ооба. Анан кеткенде эли де мындай аккуратно ысытам да. Анан жолдо көргөнлөргө айтам: «Кыргызстан, Кыргызстан!» Салам алейкум, салам! Кандайсың? Бүгүн Кыргызстан утат да, кудай буюрса да. Утабы? Давай, утат да, кудай буюрса. Эми мурунку 2007-жылга салыштырмалуу азыр мындай жакшы эле өзгөрүш барбы баягы күйөрмандар арасында? Бар эми. Өсүш барбы? Ооба, эми күйөрмандар арасында бар, эми кыргыз футболунда да бар да. Бир балам, бир кызым бар. Балам 14 жашта, кызым 7,5 жашта. Балаңызды футболго бердиңизби? Балам кичинекей атасына окшош повар болом деп, семиз болуп, күрөшчү болот да. Анан көрөбүз да өзү. Мен 2006да Турцияны таштаган себеп Фенербахче. Биз 2006да акыркы футбол утсак, Фенер шампион болот. Анан биз 1-1 калып, шампион Галатасарай болуп калды да. Анан мен Истамбулда жашай алмай калдым да, мындай дух ала алмай калдым. 2 жума жумушка чыкмай калдым. Эвде бир жума уктадым да. Вообще мындай желаниям жок, иштешим жок, жаша, жаша, кереги жок дедим да мындай. Потом аэропортто бардым да. Түркий жумхурияттерде виза болмаган Кереги жок болгон. мемлекеттерге карасам, анан Кыргызстан, Казакстан, Тажикстан барды. Мындай акча аттым, Кыргызстан келди. А мен ачык айтайм да, мен Кыргызстанга келген желаниям жок. Ушу бир жолу аттым, ушу Кыргызстан келди. А эмне себептен, азыр айтам, эмне Кыргызстан желанием жок. Галатасарайдын флагыны да Кыргызстан флагы болуп, желтый красный да Галатасарайдын. Галатасарай жүзүндөн мемлекеттен кетесиң, анан келген мемлекет тоже желтый красный да флаг. Мен ояка эгер бекер кирсең, анан мындай спокойно болосуң, өзүңдүн акчаң менен киресиң ки, о футболисттерден до конца о төлеген акчанын чейини сурасың да алардан. Мындай жок, точно айтам, мындай айтам, эркектер мындай можно, аларга кызыгы жок, ама мага бул коромо команданын утушунун кызыгы бар. Утуш керек. Биз канча адам, мен канча жумада даярданам, билесизби? Бүгүн мен 20синде менин туулган күнүмдү мен аябай күттүм да, иншалла дедим, о күнү утушсундар да, мага подарка берсиндер. Мен астында аялым менен сүйлөштүм, Өзбекстанга бараттык да, анан жумуштарымды битире алмай калдым, мындай болду, киде алмай калдым да. Утсак жакшы болот. 10 киши менен жүрөктөн ойнодулар да. О беттеште болгон футболу бүгүн ойносок, биз Катарлары вообще өчүрөбүз да. Түркиянын каягындансыз сиз? Хатай шаарынан. Мен 2 жыл мурун биздин айылда жер титиреши болуп калды. Артык кайрылуу болсун, менин 463 тууган каза болду. 17 тууган тапылмай калды. Сиздин өзүңүздүн жакын туугандарыңыз? Ооба. Yani аябай кыйын, кудайым эч кимсеге жашатмасын да. Мисалы, биз о Тажикстан чек арасынан проблема болгондо, мен сразу барып кетейин дедим. Хатай, мен повармын да. Тамак жасайм да, колумдан келген тамак жасасам, убакта да болот да. Аялым менен 2 жума уруштум да. Эмнеге? Сен эмне болот, каяка баражаксың деди. Барам дедим, сен бала чака бар деди. Эмнеге бардыңыз ошондо? Ооба, мен 2 жума урушту да аялым, 2 жума сүйлөшкөн. Салам алейкум. Рахмат, бирге болсун баары. Алга Кыргыз, алга Кыргыз! Кыргызстан! Алга! Кыргызстан! Алга!